Мукаш Абдраев атындагы музыкалык атайын орто мектеп интернаты быйыл 59 жашка чыгып атат десек болот. Себеп дегенде туура 59 жыл мурун бул мектеп музыкалык мектеп болуп бекитилген. Ошол кездеги өкмөттүн токтомдору менен демек биздин ушул жарым кылымдан ашык мектептин тажрыйбасында өзүнүн мураска бай десек болот. Бүгүнкү күндө Абдраев атындагы музыкалык мектеп бул уникалдуу окуу жай. Себеп дегенде биз музыкалык билим берип атабыз, балдарга кесип берип атабыз. Ошол эле мезгилде жалпы орто билим берип атабыз, алыстан келген окуучуларды жатакана менен камсыз кылып атабыз. Билим берүүдө дагы өзгөчөлүктөрүбүз бар. Мисалы биз башка музыкалык мектептерден айырмаланып эки баскыч беребиз. Биз 1-чи класстан 7-чи класска чейин балдар музыкалык мектебин окутуп атабыз. Андан кийин 8-чи, 9-чу, 10-чу, 11-чи класс бул орто атайын окуу жайдын программасына тете билим да. Башкача сөз менен айтканда музыкалык мектеп менен колледж сыяктуу окуу жайлардын экөөн бириктирип 11 жыл окутуп атабыз. Алыс жакта жашаган, ата энеси борбор калага келе албай, окуучуларын алып келе албаган балдарга шарт түзүү менен жатаканасы менен 4 маал тамагы менен окутуу атайын кесип берүү. Бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасынын аспаптык өнөр боюнча кимди албасаңыз, бул эл артисттери болобу, эмгек сиңирген артисттери болобу, маданиятка эмгек сиңирген ишмерлердин көбү ушул Абдраев мектебинин бүтүрүүчүлөрү экен. Бул биз үчүн сыймык, бул биз үчүн даңк. Себеп дегенде бул жогорку талап, ушул жогорку деңгээлге жетишибиз керек, ушул нуктан калбашыбыз керек деген темп менен иштейбиз да. Албетте музыкага шыктуу, тартынбаган, сахнаны жакшы көргөн, мен жылдыз болгум келет деген сезим менен чоңойгон балдарды биз күтөбүз да. Ошон үчүн ушундай мектепке кызыккан ата-энелер болсо, музыкант болом деген окуучулар болсо, биз дайыма даярбыз. Биз 1-чи класска, 2-чи, 3-чү, 4-чү класска чейин кабыл алабыз. Албетте аспаптарды мектеп өзүнүн талабына жараша тандап алабыз да. Абдраев атындагы мектеп ушунча жылдан бери аспаптык өнөрчүлүктү өнүктүрүп келет. Бизде фортепиано классы, скрипка, виолончель, контрабас, гобой, кларнет, фагот, труба, тромбон, валторна жана башка аспаптар, албетте улуттук аспаптар, комус жана кылгыяк, темир комусту үйрөтөбүз. И ре. Та же самая позиция. Вот она. Пиано, пиано. Громче. Бир, эки, үч. Еще раз. Раз. Два, три. Thank you.
больше мужчин, да больше. Дальше. Ушундай тарзде тандалып алган балдар мына бүгүнкү күндө бизди гана мектепти гана эмес, ата-энелерин гана эмес, Кыргызстандын маданиятын даңктап атат десек болот. Мына жакында эле биздин окуучуларыбыз Турцияга балдардын фестивалына барып катышып келди. Андан мурдараак жазында биздин 3 окуучубуз, 2 мугалимибиз Сочи шаарында чоң дүйнөлүк деңгээлдеги эл аралык жаштардын симфониялык оркестрине барып катышып келди. Ошондо биз аябай сыймык тануу менен кабыл алдык. Себеп дегенде 26 дүйнө жүзүнүн мен деген мыкты 26 өлкөдөн келген мыкты жаштары өз өнөрүн көрсөтүп атканда биздин окуучулар, биздин скрипка, биздин валторна, биздин труба биринчи пульттарга отуруп атты. Бул өтө баалуу нерсе түшүнгөн музыканттарга. Себеп дегенде биринчи пульт деген эмне? Дирижердун сол колундагы, дирижердун оң кол тарабындагы эң баягы алдыңкы топ жарар музыканттарда ошондой болуп барып келишти биздин окуучулар. Болгону 10-11 класстын окуучулары. Бирок ошончолук деңгээлге жеткизген ким? Албетте мугалимдер. Амдраев мектебинин мугалимдери чындыгында бул эң чоң бир баа жеткис дөөлөт да. Айрым мугалимдерди карап көрсөк, эмгек китепчесинде бир гана жазуусу бар экен. Мукаш Абдыраев мектебине мугалим болуп келди деген. Канча окуучу колунан өтүп атат да бир мугалимден. Мугалим бөмөлүү дарак деген ошо да. Биз ошондой мугалимдер менен сыймыктанабыз. Мамлекет башчыбыз Садыр Нургожоевичтин өзүнүн мектепке келип, баягы окуучулардын жашаган шарты менен таанышып, жаңы имаратты куруу боюнча учурда жакшы бир пландар болуп атат. Жакында эле биздин мектепке министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Өсөмбекович Жапаров келип кетти. Мектептин территориясы менен таанышып, кайсы жерде концерттик зал жайгашат, кайсы жерде кандай имараттар орун алат, өз көзү менен жеринде көрүп тийиштүү тапшырмалар берилип кетти. Биз мектепте биринчи айым Айгүл Жапаровнаны да тосуп алдык. Ушунун баары менимче мектептин бүгүнкү күндөгү өнүгүүсүнө, анын ичинде каржы маселеси дагы бар, чыгармачылык өстүрүү маселелери да бар. Ушунун баары себепкер болуп атат да. Бүгүнкү биздин концертибиз бул 1-июнь эл аралык балдарды коргоо күнү экен. Бекеринен ушул дата тандалып алынган жок. Бүгүнкү күн биз үчүн 1 жылдык отчеттук концерт гана эмес, балдардын майрамы, музыка майрамы болот деп ишенем.